Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кадырлуу кыргызстандыктар, Бишкек шаарынын тургундары, жана ошондой эле өлкөбүздүн жети бурчунан көрүп жаткан мекендештер. Биз сиздерге Бишкек шаарынан, Бишкек кабар сиздерге Бишкек шаарынан чоң салам жолдомокчу. Бүгүн 2019 жылдын 5 апрели биз сиздерге сурооңуздар боюнча Азамат унаа базарындагы Бишкек шаарынын Азамат унаа базарындагы унааларды, жол тандамасы унааларды, тактап айтканда жол тандамасы унааларды сиздерге көрсөтмөкчү. Биз бул сапарда сиздерге бир ай бою Ош шаарында жумуштар менен кеткен болчубуз. Мындан бүгүн Ош шаарынан Бишкек шаарына дагы келип калдык. Сиздерге өз жумушубузду көрсөтүүнү улантмакчыбыз. Эгер сиздерде сатып жаткан үйүңүздөр, офис сыяктуу чоң бир эс алуучу жайларыңыздар, үйүңүздөр болсо, же болбосо сатып жаткан унааңыздар болсо бизге жарыя берсеңиздер болот. Биз сиздерге көргөзүп бергенге даярбыз. Андан эсе сиздерге бул жердеги 570 көргөзүүнү баштайбыз. 2008 жылы чыгарылган экен. 5-7 объем, баасы 36700 доллар, 0553-30-32-92. Сыртынан көрүнүштөрү жакшы экен, бирок чынында свежий перегон болгондуктан бул унаалар абдан жакшы айдалбай келген жакшы унаалар болуп саналат. Бул унааларды болгону баасы гана келишип айдап кете турган унаалар деп койсок болот. Мына алдында передний комбинациясы дагы бар экен. Ал эми бунун жанында ак түстө Toyota Land Cruiser 2009 жылы чыгарылган, 4-7 объем, пробег 120000 километр жүрүптүр. Баасы 33500 доллар, 0772-38-55-00 деген номерге чалып ушул унааны дагы көрүп коюңуздар. Биз сиздерге бул жерде болсо бурчта турган Mercedes Benz баарыңыздар сүйүп күйүп айдаган унаалар деп койсок болот. Көзгө жагымдуу, өтө популярдуу унаалардын бирөөсү деп койсок болот. Mercedes 500 экен, драйвс деп жазылып турат. 2003-2004 жылы чыгарылган экен. Салон VIP салон, 4 электро пакет, подогреве рул деп жазылып турат. Бирок урматтуу көрүүчүлөр, эмнегедир бул унаанын баасы жана номери толук жазылбай калыптыр. Балким опциянын эң астында түшүп калган болушу мүмкүн. Кийинки чыгарылыштарда сиздерге толугураак, эгерде ушул унааны кызыккан болсоңуздар, комментарийге калтырып коюңуздар. Номерин жана баасын билип бер деп комментарий калтырып койсоңуздар, кийинки базарда чыгып унаанын ээси менен сүйлөшүп сиздерге билип берем. Чынында көрүнүштөрү, кооздугу жана абалы жакшы экен. Бул жерде болсо Toyota Sequoia деген унаа бир гана номери гана жазылыптыр: 0555-28-81-38. Бул жерде дагы бир Toyota Land Cruiser 2013-4-6 объем, 106 пробег экен, 41700 доллар сурап жатат экен. Юридически чисто деп, документи жана тек паспорту бүт бары 100%, эч кандай вложение жана эч кандай сунуш кылуунун кереги жок. Бул жерде жасалганбы, бирөөнүн унаасыбы деген ушул сыяктуу суроолорго 100% таза деп, юридически чисто деп жазылыптыр. Телефон номери 0550-46-25-25. Мына көрүңүздөр. Ал эми сиздерге бул жактан болсо баарын эле окшош кыла бербей, аралаштырып дагы көргөзөлү. Lexus RX 350 16800 доллар экен, 207000 пробег жүрүптүр, 3-5 объем, VVT мотор экен, 0777-79-15-51 деген номерде турат. Ал эми бул жерде сиздерге BMW X5'тин жаңы үлгүсүндөгү унааны көргөзөлү. 2012 объем, 4-4 битурбо экен. Битурбо болсо өтө гонкага айдаса жана турбинасы бар унаалар өзү жакшы унаа болот, гонкага айдаса болот. Баасы 28500 доллар, 0555-95-06-62. Базарда BMW X5 унаасы турат, жаңы келиптир, 4-4 объем битурбо. Менимче битурбо унаасына кызыккандар көп болуш керек. Бул жерде дагы бир Toyota Lexus, кечиресиздер, Lexus LX 570 2014
54800 доллар экен. 0551 22 07 40. Ал эми бул жерде багы бир силерге өзгөчө унааларды көргөзбөйлү. Range Rover деген унаа. Тилекке каршы бул унаанын номери жана эстекасы жазылбай калыптыр. Силерге башка жактан дагы унааларды көргөзөлү. Бул жерде Lexus RX'ın 350 кузову 2010 кожный салон климат контрол бүт бары бар деп жазыптыр. 0555 71 76 76. Урматтуу көрүүчүлөр, силер мага суроо берип жаткан болушуңуздар мүмкүн. Эмне үчүн сен баасы жок унааларды көргөзүп жатасың деп? Мен базарда көрүп чыктым, баардык эле унаалар көпчүлүгү баасы жазбай коюптур. Эгерде силер издеп жүргөн болсоңуздар, номерине чалып сурап көрүңүздөр. Мен колдон келишинче аракет кылып, баасы барларды көргөзүүгө аракет кылайын. Lexus RX 350 2010 4WD Свежий из Америка дейт. Баасы 19600 доллар. Мына. Бул унааны жакшы десек болот. Баасы дагы жазылыптыр. 0551 71 16 75. Ушул унаанын баасы дагы жазылыптыр. Силерге артынан дагы көргөзүп коеюн. Чынында кооз экен. Кооздугу жана көрүнүштөрү жакшы. Ал эми бул жерде дагы бир жаңы келген Lexus 570 96000 доллар сурап жатат экен. 2016 жылы чыгарылган. 0707 75 20 60 деген номерлерге байланышка чыгып чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Өтө кооз Lexus 570 унаасы. Ал эми бунун жанында Lexus 350 дагы бир жаңы унаа турат экен. Ушуну дагы силерге көргөзүп коелу. Дөңгөлөктүн жаңы свежийлигин караңыздар. Өтө таза. Таза тургандыгы байкалып турат. Lexus RX 350 F Sport 2018 моделде 3.5 объем, пробег 100 000 экен. Баасы 59000 доллар. 0707 75 20 60 деген номерлерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Биз силерге бул жерде номери жакшы го бул унаанын. 0003 дейт. 470 2006. Бул унаадагы бир гана номерин жазып коюптур. 0555 71 76 76. Бул жактан дагы силерге бат-баттан жол тандамасы унаалардын бааларын бат-баттан көргөзөлү. Мунун баасы 28300 доллар экен. Lexus RX 350 2013 жылы чыгарылган. Бул жерде белый жамчук 470 GX 2005 4WD 127 пробег 20500 доллар. 0551 48 48 39 деген номерде турат. Чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул жерде Toyota Prado унаасы. Toyota Land Cruiser Prado 2018 жылы чыгарылган масло дейт. 4 объем пробег болгону урматтуу көрүүчүлөр, пробеги 1000 1300 13000 гана километр жүрүптүр. Гарантиясы бар экен. Куплен в Toyota Центр Бишкек дейт. Баасы 55000 доллар. 0508 08 05 08. Болгону 13000 гана километр жүрүптүр урматтуу көрүүчүлөр. Кызыккандар болсо көрүңүздөр, бул жерде болсо BMW 525 2008 48 объем 0708 97 59 84 деген номерде турат. Бул жерде эмне деген унаа экен, бирок урматтуу көрүүчүлөр, баасы жазылбай калыптыр. Биз силерге бат-баттан баасы жазылган унааларды көргөзөлүчү. Range Rover 2012. Так, азыр көрөбүз. 5 объем 510 аттын күчү бар экен. Урматтуу көрүүчүлөр, баасы жазылбай калыптыр. 0770 92 13 13 деген номерге чалып баасын билип көрүңүздөр, канчага берет. Бул жерде дагы бир Toyota Sequoia деген унаа. 57 объем 2008 баасы келишимдүү 0770 83 90 83. Урматтуу көрүүчүлөр, бул жерде болсо Toyota
RAV4 2013 объем 2.5 68 гана пробег жүрүп тур. Баасын жазылмаган тур, урматтуу көрүүчүлөр. 0772 20 90 09 26 90 09. Бул жерде Mercedes Benz Viano деген унаа 2007 чыгарылды. 2.2 объем дизель экен. Состояниясы жакшы. 0770 83 90 83. Баасы келишимдүү. Мындай үстүндө сонун бир кабинеттеби, контейнерби, бир нерсеси окшойт. Мен точно сиздерге ушундай экен деп айта албайм. Бул жерден Nissan Patrol деген унаа 2010 5-6 объем 28 000 доллар 0555 21 22 12 деген номерде чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Канчага берет боло турган баасыны. Бул жерде болсо урматтуу көрүүчүлөр, Toyota Sienna 2010 3-5 15 900 доллар 0550 13 17 31 15 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Бул жерде дагы бир BMW X5 2009 3 объем Америкадан келип тур 13400 доллар. Так, бул жерде болсо дагы бир BMW X5 эмес, X5 деген болот. 2009 3-5 объем экен. Баасы 22200 доллар. Сурап жатам деп. Боло турган клиенттер болсо 20 000 долларга дагы бериши мүмкүн. Телефон номери 0555 21 22 12 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Канчага берет? Оо, артынан көрүнүштөрү деле жакшы экен. Сиздерге бул жактан Lexus 350 2013 35 000 гана километр жүрүп тур. Свежий пригон 33 700 доллар 0706 69 06 11 деген номерге чалып сүйлөшүп көрүңүздөр. Состояниясы деле жакшы экен. Эми мен сиздерге баарын эле окшош кылып көрсөтө бербей, аралаштырып дагы көргөзөйүн. Дагы бир башка кандай жол тандамасы унаалары бар, ошолорду мен сиздерге азыр көргөзөм. Бул жерде Mercedes Benz ML 350 AMG пакет 2005 35 180 пробег экен. Состояниясы жакшы. Бир хозяин экен 2005 жылдан бери. Баасы урматтуу көрүүчүлөр, жазылмаган тур 0778 40 28 26 деген номерде турат. Бул жерде Toyota Land Cruiser Prado 89 000 пробег, 2006 жылы чыгарылган, объем 2.7 18 200 доллар 0772 80 Petrostar 0772 50 48 12 деген номерге чалып сурап көрүңүздөр. Мен сиздерге бул жактан бат-баттан көргөзгөнгө аракет кылайын. Бул жерде дагы бир Lexus 570 турат. Бирок баасы эчтекеси жазылбап тур. Бул жерде жалангана Mercedes-тер, ушул Mercedes-ды сиздерге көргөзбөйүнчү. 5.5 объем 2003 160 пробег 16500 доллар дейт. 0550 79 77 00 деген номерге чалып ушул Mercedes-ды көрүңүздөр. Бул жерге адашып Audi дагы кирип калган окшойт, караңыздарчы. Жол тандамасынын арасына Audi дагы кирип калыптыр. Мейли эми көргөзбөйүнчү, Audi 80 1.4 2004 жылы чыгарылган экен. 2004 жылы чыгарылган. 6500 доллар 0708 47 56 68. Audi 80 үлгүсүндөгү унаа. Урматтуу достор, базардын ичинде жалаң гана 570 Lexus үлгүсүндөгү жол тандамасы унаалар экен. Мен сиздерге убакыт албайын. Видеону жыйынтыктайын. Ушул унааларды көргөзүү менен Toyota Land Cruiser 2013 рестайлинг, объем 4.6, пробег 43, баасы 52 000 доллар экен. 0550 52 74 70 деген номерде турат. Аягында сиздерге бул ак түстөгү Lexus 570 көргөзүү менен бул видеону жыйынтыктайм. 2013 рестайлинг спорт автомат
53 пробег, бул дагы 59 000 доллар сурап жатат экен. 0550 52 74 70 деген номерде турат. Мына ушундай достор, сиздер бир гана биздин видеого лайкты гана басып туруңуздар. Биз силерге бардык унааларды көргөзгөнгө аракет кылабыз. Арабызда кемчиликтер кеткен болсо, алдын ала силерден кечирим сурайбыз дагы. Биз өз жумушубузду кайра дагы деле болсо уланта беребиз. Көрүшкөнчө.